Аллах Таала дейт, ар бир жоопкерчилик берген адамды кыяматта сөзсүз түрдө сурайт дейт. Эркек үй бүлө кургандан кийин ошол үй бүлө сөзсүз түрдө жооп берет. Аялга намаз окуп атабы, жокпу? Аял жоолук салынып атабы, жокпу? Аял киши мусулманча жүрүп атабы, жокпу? Жашоосу адалбы, жокпу? Ага күйөөсү жооп берет. Кыяматка барганда бир аял төрт кишинин жакасына асылат. Биринчиси атасына. Ата, эмне үчүн үйрөткөн жоксуң деген суроону аял киши коет атасына дейт. Экинчи күйөөсүнө, үчүнчү бир тууган ага инисине, төртүнчүсү эркек баласына дейт. Төртөө сөзсүз түрдө ошол аял кишилерге тамак аш таап берүүгө, алардын тарбиясына сөзсүз түрдө милдеттүү болот. Үйдө кирди жууп, тамак бышырып жүргөн менен сабакка барбаса, билбесе, укпаса, динден кабары жок болсо, кыяматта эркектер жооп берет дейт. Ошондой эле аял киши дагы жооп берет. Ошол эркек таап келген тамак ашты туура үнөмдөп пайдаланып атабы, ошол үйдөгү балдарга туура тарбияны берип атабы?